Экөө, төрткө экөө, 10. Бул анан булбу? А, могу э? Казио бар экен, мынау да жакшы экен кебетеси. Сейф. Биянан ачык жана отуруп бердим. Толстостенный экен, канча? Шестерка го э? Асикс дегендер бар мына. Чисто Асикс биякта илинип турат. Клеймосу менен жакшы секаторлор экен. 600дөн беребиз да. 600дөн. Глобус бар экен. 200 сом дейт. Магазинде аябай кымбат, билесиңер э. Гантель сурагандар дейт, мындай шумовка бар экен, плов аралаштырган. Баасын билбейм, анча ээси жок экен биякта. Мындан ары кийим кечек. Короче, коллекцияга алдым ушуну. 200 сомго. 5 алюминиевый чайник, латунный чайник болсо деп эле мына. 1000 сом дейт алюминий чайник. Айрылар бар экен. Бештик деп коебу. Ортосу бул деген негизи шахматтын түрүн сатат да негизи. Толтура шахмат фигуркалар да бар. Бул бир дейт. Мехтики экен, кара, жапжаң. 550 да? Да. Новый. Новый. Копировканыкы. Копировка. Курулушта колдонулчу да. Литр 8 бар менен урат экен. Баасы 9000 сом дейт. Сурап эле. 500 сом дейт ушул. Чугунный казан, кичинекей, аккуратный. Ассалам алейкум, кымбаттуу кыргыз элим, калайым калк. Бишкек шаары, Фычык көчөсү менен Московский көчөлөрүнүн кесилишинде ушундай жайма базар жайгашкан. Мурун Ош базарынын айланасында болчу. Азыр мына ушул жака көчүп кеткен. Москва көчөсү менен күн батышты көздөй келатканда Фычык көчөсүнө такалып, Фычык көчөсү менен солго кайрылсаңар, ошол жерде ушул жайма базар жайгашкан да. Анда эмесе каналды колдоп лайк басабыз, Азат Боорубаев каналына катталабыз. Тасма тартып чыгарып бергенге аракет кылайын. Кеттик. Могу машинка менен эмне кесчү эле же? Иә. Калай? А, крой кескен. Канча турат булар? Сырт болбосо мындай деле крой кетсе болот да. А, баасы канча? 1000 сомдон. 1000 сомдон. Так. Идиш аяк экен бул жерде көбүнчө. Анан момундай казан бар экен. Кечээ бир эжекем сурап атты эле. 500 сом дейт ушул. Чугунный казан, кичинекей, аккуратный. Сонун казан экен мынакей. Кеттик анда эмес ылдый көздөй. Адамдардын, сатуучулардын жүзүн тартпайбыз. Жөн гана товарларды тартабыз да. Мондай сонун компрессор бар экен. 50 литр 8 бар менен урат экен. Баасы 9000 сом дейт. 9000 сом. Почти жаңы экен. Могуну эмне деп аттыңыз эле, байке? Бул моторчик эменики, копировканыкы. Копировка. Курулушта колдонулчу да? И муну менен мебель дейт. А. Айнек эмелердин баарын, эмелер, рамкаларын жасайт да. А, ушу менен э? Эми фрескадан зависит этет. Фресканы маяка тыгасың, Оо. кандай фреска, эмне тешесиң. Эмне тешесиң, ооба. Ошого жараша экен да. Иштейт э булар, канча турат? Ооба. Могу арасын артында бүт жазылуу, канча эме. Канча турат эми ушулар? Могу 7. Бул 7 э? Турецкий могу экен э, 5. бул да 5000. Могу 5. Жакшы экен. Рабочий. Могу якорь экөөнү могунуку. А, якорь. Якорларың эле азыр бирден ашык болуш керек, якорь табылбайт чынында. Турциядан эле кайра эле заказ. Мебель менен иштеп жүрөт. Может, ошолор түшүнөт. Ушулар түшүнөт да. Жаңы товарлар бар экен. Компрессор, зарядка кылган неме, найсер, дайсер да. Компрессор 1700 экен, эми жаңы да. Штатный магнитола бар экен, Тойотаныкы экен. Тет жакта дрон бар экен. Дрон что стоит такой? Летательный. Ага. 600 сом. 600 сом. Ага. Курулушта керектелүүчү товарлар: шаймандар, балта, кирка, барскандын баштары. Бул сваркаланып калыптыр да. Ээси жок, сурайын десем. Идиш аяктары менен экен, шаймандар бар экен. Тет жакта фляжка бар экен, 550 сом дейт. 550, да? Да? Новая. А, новая. 550 сом экен. А вон те маленькие миски. 150. 150. Идиш аяктардан манты каскан жана мындай набор бар экен. Эжекелер суранды эле, кечээ бирөө жазып атты эле комментарийге. Азат, тиги идиш аяктарды, кийим кечектер тартчы көбүрөөк деп. Ошондой кийим кечек көп эми, негизи эле 70 пайыздай кийим кечек го. Кышкы кийимдер, балким, бирөөнө керек болсо, кийимдер көп. Тумактардан бери сатылат экен. Тырмок, кийинки чыккан балта, бияк бүт эле темир тезек экен. Арасынан мыкты, жакшы, сонун нерсе тапса болот да негизи. Кийим кечек көп да негизи, абдан көп, толтура кийим. Эми кийим издегендер деле бар да, ошондуктан тарта кетейин. Куртка бар экен, фирменный, Пул Бир дейт, мехтики экен, кара, жапжаңы. Так, момундай сонун шашкилер, шахматтар бар экен, 300 сомдон экен болгону. Анан Советский. жакшы керек десең, заказ кылсам, менде үйдө барбайбы эң сонун. Алардын акчалары кымбатыраак. Бир экөө эле бар эле, мына фигураларды сатып. Ушул жака келсеңер, байке шахматтын түрүн сатат да негизи. Толтура шахмат, фигуркалар да бар. Кичинекей карманный шахматтар сонун экен, 300 сом дейт. Кечээ бир шахмат саттым. Сонун. 500 сомго. Кичинекей да. Моундайдан. Мында айрылар бар экен, бешлик деп коебу. Ортосу бул деген негизи үчлүк экен, могунун баары эле. Ортосун кесип, анан кийин дагы бирден кошуптур да. Баасы 700 сом дейт, бирок бүт эле советский экен да, темири жакшы экен, 700 сом. Тиякта балта бар экен дагы. Дальше болсо идиш аяктар экен көбүнчө биякта. Эжекелерге керектелүүчү товарлар экен да. Негизи бияктан көп нерсе тапсаңар болот керектүү. Бул сиздикиби, эжеке? Мындай бар экен, гармошка деп коебу, 5000 сом, 5000 сом экен. Баян 5000 сом дейт. Так, бир эжем менден алюминиевый чайник, латунный чайник болсо деп эле, мына 1000 сом дейт алюминий чайник. Бул эми кийинки чыккандар го менимче. Кийим толтура, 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 кийим кечек көп мынакей. Могу термосуңуз канча, эжеке, могунусу? 200. Мынабу, бул эмненики бул, эже? Бул сууга. Баары. Иштейт да, э? Иштейт, ооба, баары. Иштейт. Берки да 200 сом. Тиги чоң деле 200 сомбу, э? Иә. Тиги деле 200 сом, э? Ага, деле 200 сом. Кипяток куюп коесуң, тура берет. Бул китайский эмес го, э? Жок, бизге Корея. 200 сом дейт. Таптаза. Кыскасы, мындай корейский экен. Мына суу. 200 сом. Холодный напитка жакшы экен, э, бул? Холодный деле жайында муздак карап кетсе болот. Короче, коллекцияга алдым ушуну 200 сомго. 5 литрдей чыгат го, э, эже? Чыгат, чыгат. Могучу хрустальбы? Бул хрусталь. Канча турат бул? Элдерки. 300 келер бул хрусталь. Сонун го. Так, моундай бачоктор бар экен, нержавейка, жакшы. Флягалар бар экен, баасын билбейм анча, ээси жок экен биякта. Мындан ары кийим кечек, төшөнчүлөр жана башка. Мындан ары барсак, мебелдер бар даже, азыр көрөбүз. Мына, даже момундай мебелдер сатылат биякта, карагыла. Кичинекей журнальный столиктер, күзгүлөр. Могу бут кийим койгуч канча? Бут кийим койгуч? Бул 800. 800 сом, э. Мындай гантелдер бар экен. Өзүм алышым керек. Гантель сурагандар тетинде шумовка бар экен, плов аралаштырганга, плов бышырганда керектелүүчү, э. Көбүнчө эле идиш аяк экен мына. Окей, лайк басып, комментарий жазып, каналды колдоп туруңуздар. Балдарга момундай сонун глобус бар экен, 200 сом дейт. Магазинде аябай кымбат, билесиңер, э. Балдарга алып берсеңер, өлкөлөрдү изучать этип отура беришет. Мындай жабдык бар экен, бул эмне экенин билбейм, кафель кезеби же эмне. Мындай алмазный диск менен. Жок, окшош экен, бирок андай эмес экен. Кыскасы, бул 2500 сом экен. Мына, кафель кезе тургандар экен, жабдык экен да, ушундай. Термосту алдык. Мештер 6000, 6500 дейт, четкиси 6500. Флягтар бар экен, сонун, мыкты флягалар 3000 сомдон экен. Мына, сатуучу деп ушуну айтса болот. Карачы, ар бир товарга эринбей баасын жазып чыккан. Келип сурап отурбайсың, тиги канча, бул канча деп. Сонун кичинекей казан бар экен. Мындай мына казан жакшы экен. Мынакей, темир кайчылар бар экен. Ошондой эле коюп. Эмне, кусачка, кусачка, фуганоктор бар экен, баалары жазылып ара. Секатор жакшы, секатор бар экен. 600дөн беребиз да. 600дөн. Советский да. 600дөн дейт, 600 сом. 400 сом экен бул балка. Могу эмне деп койчу эле? Могу примус дейби? Примус. Керогаз деген башка да, э? Керогаз башка, бийигирээк. Бийик болот, э. Бул примус канча, эже? 2,5га болот, бергиси 2800гө болот. Бул канча турат? 2,5 түшүрүп берем. 2,5 миң. Жакшы иштейт. Советский, э. Бул бензин менен иштейби? Бензин. Бензин менен иштейт, э. 2500 сом. Дагы 2,5, чоңураак болот. Жакшы балталар бар экен. Баардыгы даяр, курчутулган. Бул 700гө болот. 700 сом. Клеймосу менен 2000 сом. Чалгылар бар экен. Чалгынын сезону башталат жазында, билесиңер. Азыр алып алгыла. Могу сом лопаткага. Лопатка күрөктүн башы бар экен, карагыла. Саперный лопатанын башы го. Кичинекей күрөк жасап койсоңор болот машинага салганга. Идиш аяктар. Ээси басып кетиптир, сурайын десем. Кыскасы, мынакей, ушинтип ылдый көздөй келип, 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 мынакей, могу Московский көчөсүнө келип такалдым. Андан ары ылдый карай шлагбаум болуп калат. Сол жакта биринчи больница, поликлиника болуп калабы, больница. Анан ушул эле жолдун жээгинде сатышат. Мына, Московский менен келип, күн батышты көздөй и Фучика менен солго. Шахмат, кийинки чыккан шахматтар экен. Шкатулка, синтезатор, идиш аяк. Так, жаңы чыккан товарлар, курулушта керектелүүчү товарлар экен биякта. Ошондой эле илгерки бычак, аттиш, кычкач, барскан жана башка балкан баштары, кирка. Бияктан дүрбүлөр бар экен. Ассалам алейкум, байке, кандайсыз? Канча турат бул? 10 000 сом. 10 000 сом экен. 10. Бул, анан булбу? А, могу бул 10 000 сом экен, бул да 10 000 сом. Бул каяктыкы болду экен, майке? Америка. Могу экөө 10 000ден экен. Буларчы, байке? 8000. 8000, 3500. 3000. 3000ден байкыш. Мына, мощный экен. Ушул эле американскийби? Американский экөө. Кыскасы, ушундай дүрбү деген толтура. Советский эмне деп койчу эле, счет бар экен. Так, кийинки бетке кеттик анда. Мындай кашыктар бар экен. Эмне болгон кашык, көрөлүчү азыр. Мельхиорбу же эмне? Киев дейт. ММЦ, медь, никель, цинк. Канча экен, сурайсыңыз. Алты кашык 1000 сом экен. Кыскасы, мельхиор. Ошондо канчадан айланып калат? 150дөн айланып, 160тан айланабы? То есть мельхиор, никель, цинк, медь деп туруп эмес айтып алдым го дейм мен. МНЦ деген ошондой знак болот экен да. Мен деле аны ушул жакта аралап жүрүп эле билдим дегендей. Пылесос Мидея дейт. Пылесос канча бул же? 2000 атам. 2000 сом, жапжаңы боюнча эле экен. Эме колдонгондор жок. Могу тарапта бүт килем сатат, кара балта килемдери. Анан бияктан ары велосипеддер сатылат, бэушный, жаңы деле бар арасында. Ушундай кышкы курткалар, Асикс дегендер бар. Мына, чисто Асикс биякта илинип турат. Мощный го. Мына, Асикс, спортсмендер, Асикстин сүйүүчүлөрү. Адидас, Рибок, Найк дегендер издегендер. 50 сомдон кийим кечек, кастрюль, мискей, велосипед. Азыр наркы бетке түшүш керек болуп атат. 50 сом. Эгиздер үчүн коляска, стол для кормления, шарманка 150. Кол сааттар бар экен, мужской Сейко. Мындай. Казио бар экен, мынау да жакшы экен кебетеси. Мужской саат Казио канча турат болот экен, азыр келсе сурайлы. Бирок кичине өңү өчүп баратыптыр. Жакшы сааттар бар экен. Так, кеттик анда дагы дальше. Мындай сонун идиш бар экен. Столовыйларга колдонсо болот да. Вафельница мыкты. Мындан ары кийим кечек. Кийим кечек. Азыр темир тезек барабыз. Это он тупой. Вон рядом лежит. Крупный, видишь, он? Аркы бетке баралы азыр. Аркы бетте мындай чоң бутыльдар бар экен. 20 литр 7 штук бар дейт. 30 литрликтен бирөө бар, 10 литрликтен 9 дейт. Сурайын десем, ээси жок экен. Казан аяк, бидон. Где дырки будете чистить? Чайник. Бүгүн соода кылдым кыскасы. Мощный саат алдым. Японский, чисто Япония саат алдым. Ориент деген 21 ташы бар. 21 таш фосфор. Күйөт. Чисто Япония, японский трактордай эле иштейт да кыскасы. Буюрса. Жакшы баага алдым. Жаңылары 13 миң сом турат да ал сааттар. 1500 сом дейт фляга. Лампалар, паяльный лампа, балта. Сердцевинадан бери сатылат экен. Мондай саат будильник менен ойготуп калды беле силерди? Шаңгыр деп. Будильник иштей электе ойгоносуң да муну. Так, сейф. Биянан асык жана отуруп койсуң. Толстостенный экен, канча? Шестерка го, э? Ичи могу кум болуш керек, э? Үстүнө мына мындай акча сала турган жери бар экен. Аркасы мындай чуңкуру бар аркасы. А, көрдүм, о. Мындай экен ичи. Мощный сейф экен. Сейф. Ачкычтар иштейт да, байке, э? Внутренний иштейт. А, внутренний бар. Муну өзү коет да любой. Биягын өзү коюп коет. Баасын канча дедиңиз, байке? 7,5га. 7,5га берет, короче, байкеш. Төрт киши көтөрөт, зорго көтөрөт. Төрт киши араң көтөрөт экен. Где-то 1,70 бар го, э? Высота 1,60, 1,70. 0500 44 24 77. Мынакей, ушул сейф боюнча менден сейф көп сураган кишилер, пожалуйста, мынакей. Байкенин сонун сейфи бар экен, мыкты экен. Хрустальдар да бар биякта. Негизи Ош базарынын жайма базары эң арзан болуп саналат да. Башкаларга караганда кымбатыраагы бизде Орто Сай базары кымбатыраак. Фере базардан тапса болот арзаныраак. Бирок ал жак деле кымбатыраак. Көбүнчө ушу Ош базардан тапса болот да. Арзан табам десеңер. Мынакей идиш аяктар. Оюнчуктардан бери сатылат экен, детский игрушкалар. Телефондун чехол, кыскасы любой нерсе табасыңар. Тигине тияк идиш аяктар полный. Берут каждый, бросают, а потом начинают. Так, кому надо конкретно. Откроют, да? Да, конкретно. Спасибо. Будут брать.